Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес болбондар. Биз бүгүн Ноокаттан сиздерге салам айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден алмаздан жаш өспүрүм сатууга чыгат экен. Алмаз маалыматты берет. Бизден алыстабаңыздар, кандай өспүрүм болду, чогуу күбө болобуз. Алмаз, ассаламу алейкум. Алейкум. Өспүрүмдүн курчу күчтүүсү келген окшойт. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшы, Алмаз. Так. Бул эми өспүрүм дедиң, жаңы үйрөнчүк деп калдың. Ооба. Эми маалыматты берчи, жашынан баштайлы. Жашы Жаныбардын. Мына жазга 3 жаш болду, ака. Жазга бышты. Ооба. Өзүбүздүн эле айылдан бул, Бишкекте баягы Р деген конзаводдон келген бул. А, конзаводдон келгенби? Менин мингениме бир 10 күнчө болуп калды. 10 күнчө, жаңы үйрөнчүк. Ооба. Кошумча тарбия керек. Кошумча тарбия керек. Мындай токтотсоң, мына жеринде жара бир сыйрып алганбы? А, бул өткөнү сыйрып алды эле. Сыйрып алыптыр, а? Ооба. Сыны жакшы экен, э? Сыны жакшы. Сынында, мына үстүлөрүнө, чаткаяктарында байкаңыздар, конзаводдон келген өспүрүм чыгат экен, бышты. Учат экен, мына жаңы минилгенине карабастан. Бул тарбияны берип коюпсуң го, жаңы минилгенине карабастан. Токтотпой чаап жүргөн эле аттай болуп калыптыр го. Ооба, ака, каттатпайлы. Бирөөлөрүн таап, бирөөлөрүн тапкан. Ушундай токтотсоң. Гидравлика деп. Гидравлика кылып койдуң. Ооба. Эми дагы тарбияны бериш керек дегин кайра. Дагы миниш керек, ака. Бул только ушу миниш керек экен. Р экен, э? Р баягы. Вопрос бар Р деген. Тапро. Конзаводдон чыккан өспүрүм экен да. Ооба. Конзаводдон чыккан өспүрүм. Ушундай токтотчу, мына чөп. Чөп. Бир тартып коеюн. Төрт туягы таза, а? Эч эмелери жок. Таза, ишик Ишик ишиги эмелери жок, жок. ака. Алдылары да кең нерсе экен, э? Алдылары, көкүрөгү, Көкүрөк, баардыгы жайында, кашкабак, ака. ишик, ден соолугуна жооп бересиң. Ден соолугуна жооп берем, ака. Бою канча чыгат эми мунун? Бой, ака, 1,60ка өлчөп алыша берет, ака. 60ка өлчөп алат. 65, 65, 60тын ортосу дебей. Жеп ичкенине жооп. Жеп ичкенине жооп, ака. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, жакшы енчиге же балдарга деп Р конзаводду көпчүлүгүңүздөр билсеңиздер керек, Бишкектен Чүйдүн жылкысы. Аслака, буну ким алып энчи кылам десе хам күйбөйт бул нерсечи. Кабак кашты бериптир. Кабак кашты берген, ака. Кличка койдуң, койбодуңбу эми? Ака, кличкам не деп коелу, ака? Сиз дагы бир айтыңчы. Эми коюп койсоң керек мага чейин эле. Эч кличка кое албадым да. Сиз дагы жакшы кличка койсоңуз аттар. Эл коюп берсин онда. Майли, элге коеюн, а. Быштыга эл коюп берсин, мына Эл коюп. Кличка дагы коюш керек экен, туугандар. Кандай кличка койсо болот, комментарийге жазып коесуздар, туугандар. Кличканы чогуу эме кылыңыздар, коюңуздар. Эми бунун баасы канча быштынын? Ака, баасын эми алганыма жараша эле коем. Мен азыр көрүп атасыз өзүңүз, жакшы нерсе, жакшы пул болуп атат. 3300 доллар деп коем. 3300 доллар. Ооба. Кеми Кеми. Сүйлөшүүлөр болот, а, буюрса. Сүйлөшүүлөр бар. Мынакей, туугандар, быштыны байкаңыздар, көңүлүңүздөргө, кулпуңуздарга жаккан болсо, Алмаз менен байланышасыздар. Баасы айтылды. Эми номерлерин сурап өтөбүз. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 772 менен. А, +996 772 менен. 77. 77. 13 93. 13 93 номери менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Быштыны колдон чыгарбаңыздар, мына учкаяк нерсе экен.